Эмне деп чыгарайын, а? А бир келип отурчу бир. Мынакей апам, Клара жеңем, жээнибиз болот. Асанкулова Гүлжамал Саганбековна, Асанкулов Өмүрбек Согонбекович, жеңем, Асанкулов Өмүрбек Согонбекович, Райымкулова Майрам Эсенбаевна деп коет экен дейт. Менчи, мен Асанкулова Бөпү Саганбековна. Кайра бир жолу айнура деген жаш келин да. Анан бүгүн жаңы жылдын астында апам директорлорун чакырып чай берип атат. Клара директори, мына Айнура директори, анан Майра, үч директор бар. Директорлорду чакырып чай берип атат. Апа, каалоо айтып койбойсузбу директорлоруңузга, кыздарыңызга? Жакшы. Ушул келаткан жаңы жылыбыз кутмандуу жыл болсун, бактылуу, ырыстуу, ыймандуу жыл болсун. Калкка тынччылык алып келген, токчулук алып келген, ыйман, ырыsk алып келген жыл болсун. Балдарым, баарыңар тең аман болгула, бар болгула, бай болгула, бала бакаларыңар менен өнүп өсүп, өркүнүңөр өсө берсин. Рахмат, рахмат, апа, айтканыңыз келсин. Клара жеңе. Дальше акеме берерчи. Мына ушундай да, ушундай ыймандуу экенбиз, билебиз да, бир нерсени атканда. Тарбиялар да, тарбиялар. Тарбия. Мен да муну сүйлөшүп айттым, бек үйлөнүп алам депчи. Эми бек рахмат, байкеге баягы сөз бергениңе. Эми апабыз айтып кетпеди. Баягы могу кетип бараткан жыл жакшы кетсин, дагы келаткан жыл жакшылыкты, бакыт, талап, ырыскы алып келген жылдардан болсун. Баарыбыз кандай ниет кылсак, кийинки 20-жылгы Алла таалам ошонун баарын кабыл болсун. Баягы жанып отурат Гүлжамал карындашым, Гүлжамалга ыймандуу келин келсин, бала сүйлөнүп, анын тоюнда тойлоп, жакшынакай бата айталы. Мейирбек менен тиги Майрамдын да балдары баягы чоңоюп калып, баары тең баягы турмушка чыгып, келин күтүшүп, турмуш жакшыларын көрсүн, болду, бүттү. А бул жанып отурган мен жаш келиним, айтып коеюн. Рахмат, рахмат. Шалыңын кармаган бекем болсун деп, көп жаша, болду, башка эмне, апабызды сыйлап. Эми апамдын азыр жаңы директор экен да, жаңы директор келди да эми. Сиз, жеңе, айта бериңиз эми. Баардыктарын жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ден соолук, узун өмүр, бактылуу жашаңыздар. Самый главный ден соолук э. Бүгүн кайненеси отко киргизип атканда профиль эме кылыпчы, кол коюп койдум эле, үйүнө чай берип, анан келиндин колунан чай ичейин анан деп печать коюп, анан ошондой кыргыздын жакшы салттары бар. Мына эми Бишкек шаарынан келген Асанкулова Гүлжамалга сөз берип коеюн. Алыстан келди, алыстан келди. Алыстан келди да, анан Бишкектен келсе оңой экен. Баарыңарды жаңы жылыңар менен, келе жаткан, кирип келген жаңы жылыңар менен куттуктайм. Жаңы жылыбыз абдан жакшылыктардын жылы болсун. Бул жылкы дагы көп жакшы жакшы жылдардын бири болду. Ошо барабыз толук болуп, ден соолугубуз чың болуп, ынтымактуу үй бүлөлөрдөн болуп жүрө берейик ошо. Рахмат, рахмат. Жеңе, сиз. Баарыңарды жаңы жылыңар менен куттуктайм. Ден соолукта болгула, ар дайым ушинтип бир шылтоолор менен ушинтип чай ичип туралы, бири бирибизди бирибиз чакырып. Рахмат, рахмат. Азыр эми Музыка бүтүрүп коелу. Мирбекке сөз берелик. Мирбек, колунда тряпкам. Каалоо тилек айтты. Каалоо тилек, тряпкаңды алып кой мындай. Айта берейин, Мирбек. Келаткан жаңы жылыбыз менен, жакшы ийгиликтүү жыл болсун, ден соолуктуу бололук, ушул өмүрлүү бололук, жакшы күзүн эле жолугуштук. Рахмат. Болсун, нан болсун дегендей, сыйлуу болсун, достор. Рахмат. Мына Мирбек бүгүн Кумарыктан бир коюн союп, мына байкелерин, бүт туугандарын чакырып чай берип атат. Эми Майрамга сөз берелик, апамдын кичүү келини. Баарыбызга ден соолук каалайм. Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, ырыскы береке алып келген жылдардан болсун, ар бир үйдө жакшылык болсун, кыз берели, келин алалы, ушундай жакшылыктарда жолугушуп жүрөлү, ушул туугандык милдет. Рахмат, рахмат. Дасторкон жайып, мына өзү бүт баарын жасап, тамагын да жасап, коюн союп, боорсогун баарын жасап, байырдан Кара Балтадан апамдын үйүнөн чай берип атат. Аябай жакшы музыка менен бүтсүн. Мен тен тапсам, бери карап. Байке эле жакшы. Эме, мага сөз берип коесуңар. Эч ким болбосо, э. Эми бүгүнкү күн, мынакей, быйылкы жылдын акыркы бир, эртең уже жаңы жыл болот. Кетип келе жаткан жаңы жылыбыз, 2020-жыл жакшы, ийгиликтүү жылдардан болсун, берекелүү жыл болсун. Байкем айткандай, келин алгандар келин алгыла, кыз бергендер кызыңарды бергиле. Ден соолукта болуп, тууган арасында ынтымак болуп, бүгүнкү бул иш чаранын эме эмеси апам болуп атат. Туруп туруп эле айтты, приказ болгондон кийин аткарыш керек деп эле, биз дагы ошол менен баягы карысы бардын ырысы бар дейт. Апа, ушул даражага жеткирген сиздин аркаңыз менен. Баягы жаш кезекте берсин мээнетти, карыганда берсин дөөлөттү дейт. Ошол Аллага тобо кылалы, ошо эми карыганда дөөлөттүү болуп, төрүбүздө ушинтип балпайып отуруп, аман эсен болуп, биздин жакшылыгыбызда эле жүрө бериңиз. Рахмат, бүгүнкү Майрам менен Мирбекке, баарыңыздарга рахмат. Ушинтип баягы кыска 4 күн, 4 күн керек дегендей, биз 4 күнгө келип, төрдө отурганыбыз эле, аман эсен ушундай жакшылыкта отурганыбыз эле эң чоң бакыт. Баарыңарды кирип келаткан жаңы жылыңар менен куттуктайм. Рахмат.